Семетей обсервациясында лабораториялык жана дартты аныктоо кызматтарын уюштуруу, лабораториялык кадрдык курамды күчтөндүрүү, компьютердик томография жабдууларынын санын көбөйтүү жана медицина кызматкерлерине коргоочу кийимдерди коопсуз пайдалануу боюнча семинарларды өткөрүү. Мындай сунуштарды орусиялык адистер берди. Алар республикалык ыкчам штабтын жыйынына катышты. Кенен кийинки материалда. Семетей обсервациясында лабораториялык жана дартты аныктоо кызматтарын уюштуруу, лабораториялык кадрдык курамды күчтөндүрүү, ар бир аймакка компьютердик томография алып берүү жана медицина кызматкерлерин жеке коргонуучу каражаттарды коопсуз пайдалануу боюнча семинарлардан өткөрүү. Мындай сунуштарды Башкыртстандын саламаттык сактоо министринин орун басары Евгений Кустов менен Роспотребнадзордун вирусология институтунун директору Наталья Пшеничная берди. Усилить контроль за выполнением. Биз медицина кызматкерлерине коргоочу кийимдерди кийип чечүү, аларды туура пайдалануу боюнча кошумча семинар, тренингдерди өткөрүүнү сунуштайбыз. Мындай семинарлар такай уюштурулушу керек, анткени лабораторияда коомдук жайда иштеп жаткандардын баары эле туура колдонууну биле бербейт. Орусиялык адистер Россиянын коронавирусту дарылоо жана кесепеттерин жоюу боюнча тажрыйбасына токтолушту. Айтымдарында орусиялык медиктерди Кыргызстандын дарыгерлеринин бейтаптарга жасаган мамилеси таасирленткен. Персонал работает самоотверженно. Именно такой индивидуальный и квалифицированный подход каждому из пациентов. Өз кезегинде өкмөт башчы Кубатбек Боронов көрсөткөн колдоосу үчүн өнөктөш өлкөнүн өкүлдөрүнө ыраазычылыгын билдирди. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жана өзүмдүн атымдан биздин өлкөгө келип, тажрыйба жүзүндө көмөктөшүп жаткандарыңыздарга жана бейтаптарды дарылоо боюнча берип жаткан сунуштарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Ишиңиздерге ийгилик жана бекем ден соолук каалайбыз. Жыйында Кубатбек Боронов өтө оор жана оор абалга кептелгендер азайбай жатканына токтолду. Мындай ахвалдагы жарандарды ооруканаларга жайгаштыруу иштери чабал болууда. Андан улам атуулдардын илдетти өтүштүрүп жибербеши үчүн үймө үй кыдырууну күчөтүүнү тапшырды. Ол крайне тяжелыйлардын төмөндөп жатканын негизги себеби биздин жарандардын ооруну өтүштүрүп жибергенге чейин больницага кайрылбай атканда болот. Ошон үчүн жана подборный обходтун жүргүзүлүшү. Ошол жактан алып чыгып, буларды дарылоого алып келүү маселеси боюнча жасалып аткан жумуш жакшы болбой атат. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин дагы эле крайне тяжелый состоянияда биздин жарандарыбыз больницага кайрылып атат. Алдын ала алып келип жаткыруу деген болбой атат. Керек болсо участковый бир милиционер менен алып келгилегин. Үйүндө жатып крайне тяжелый состоянияга чейин жетип калгандардын үстүнөн иштеш керек. Кайсы региондон ушундай келип поступление болуп турган болсо, значит ошол жерде жумуш жакшы эмес. Премьер-министр тармактык мамлекеттик органдарга бир катар тапшырмаларды берип, күндүзгү стационардагы иштин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн жаңы критерийлерди иштеп чыгууну милдеттендирди. Жазгүл Сейдакматова, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.